Кийинки бул мөмө жемиштер. Чындыгында, жемиштер булар эң пайдалуу азыктардын тайпасы. Изилдөөчүлөр тарабынан, эгерде адам күнүнө 10 эле алчадан жеп турса, подагра симптомун 35%га ылдыйлатат экен. Ошондой эле алча остеоартритти профилактика кылат экен. Остеоартрит деген бул өнөкөт оору, бул учурда кемирчектер жабыркайт. Бул жакта дагы изилдөө жүргүзүлгөн. Изилдөөдө адам күн сайын жарым литрден алча ширесин колдонуп турган. 6 жумадан кийин остеоартрит менен жабыркаган адамда оору азайган жана муундардын кыймыл аракети жакшырган. Андан сырткары организмдеги сезгенүүлөрдү жөнгө салат. Организмдеги сезгенүүлөрдү жөнгө салууларга дээрлик баардык мөмө жемиштер кирет. Алардын курамында эллаговая кислота деген зат бар. Ал перманенттик микросезгенүүлөрдү жөнгө салуучулардын мыктысы. Ал эми муундар табиятынан сезгенип туруу касиетине ээ. Эллаговая кислота кайсы мөмө жемиштерде көп десеңиз, булар малина, кулпунай, бүлдүркөндө көп өлчөмдө.